Дорогие телезрители, на сцену выходит солист легендарной группы Досум Үсөн, у которого каждый день рождаются все новые и новые песни. Ооба, Асель, мына ушул майрамга да атайын бир сонун ыр дестени жазды. Нооруз майрамыңыздар менен, Нооруз жөнүндө ыр менен Мирбек Нагаевди чакырып коелу. Калыңдардан келет Нооруз майрам, элдин баары Ноорузга даярданган. Сүмөлөктү кайнатып, казан аскан, желкинчекти тебип, кол кармашкан. Элечек ак калпакты кийип турган, кыргыз салтын кармап, катуу туткан, кымыз ичип, мукому канган, көк бөрү ойношуп, ат чабышкан, баатырлар күрөшүп, күч сынашкан, аргымак жорголоп, ашууну ашкан. Ушундай элимде тарых калган, ошол күн менен Нооруз таанылган. Нооруз майрам кылымдарды багынткан, анын баарын билебиз биз тарыхтан. Нооруз күн жаз жарыш болуп туулган, ошону менен Нооруз таанылган. Нооруз майрам кылымдарды багынткан, анын баарын билебиз биз тарыхтан. Нооруз күн жаз жарыш болуп туулган, ошону менен Нооруз таанылган. Нооруз майрам элим үчүн тиленген, жер энебиз жаңыланып тирилген, дасторкондо кымыз болсо ичилген, конок тосуп, мейманды сыйлап билген, баатырлар күрөшүп, күч сынашкан, аргымак жорголоп, ашууну ашкан. Ушундай элимде тарых калган, ошол күн менен Нооруз таанылган. Нооруз майрам кылымдарды багынткан, анын баарын билебиз биз тарыхтан. Нооруз күн жаз жарыш болуп туулган, ошону менен Нооруз таанылган. Нооруз майрам кылымдарды багынткан, анын баарын билебиз биз тарыхтан. Нооруз күн жаз жарыш болуп туулган, ошону менен Нооруз таанылган. Нооруз майрам кылымдарды багынткан, анын баарын билебиз биз тарыхтан. Нооруз күн жаз жарыш болуп туулган, ошону менен Нооруз таанылган. Нооруз майрам кылымдарды багынткан, анын баарын билебиз биз тарыхтан. Нооруз күн жаз жарыш болуп туулган, ошону менен.